Президент Садыр Жапаров өзүнүн социалдык тармактагы баракчасы аркылуу инвесторлор жана мамлекеттик органдарга кайрылды. Урматтуу кыргызстандыктар, акыркы жылдары биздин өлкөгө чет мамлекеттерден инвесторлор көп келе баштады. Албетте, бул бизди абдан кубандырат, себеби сырттан инвестиция кирбесе өлкөнүн өнүгүшү кыйын. Тилекке каршы айрым инвесторлорду жеке ишкерлер алдап кеткен учурлар катталып, алар арыз жазып жатышат. Албетте, күч органдар андайларды камакка алып, инвесторлордун акчасын кайтарып берүүдө. Бул аларга ашыкча түйшүк жаратып, өлкө өздүн аброюн түшүрүүдө. Урматтуу мекендештер, Кыргызстанда бир кармайды, бир кумалак чиритет деген таамай айтылган сөз бар. Арабыздан анча-мынча тентектер чыгып жатат. Алдамчылык жарытпайт туугандар, токтоткула мындайды. Инвесторлорго эскертүү. Колуңардан келишинче мамлекеттик мекемелер менен, мисалы, экономика жана коммерция министрлиги, инвестиция тартуу боюнча агенттиги, облус, район, айыл өкмөт башчылары аркылуу иштесеңиздер ишенимдүү болот эле. Ал эми урматтуу жетекчилер, силер дагы инвесторлор менен тыгыз иштегиле. Убактым жок, эртең кел, бүрсүгүнү кел деген сыяктуу бюрократиялар болбосун. Ар бириңердин ишиңерге, силердин аймакка келген инвестордун санынан жана көлөмүнөн улам баа беребиз. Бишкек шаардык перинаталдык борборунун төрөт бөлүмү капиталдык оңдоодон өткөрүлдү. Саламаттык сактоо министрлигинен билдиришкендей, жасалган жумуштар менен жеринен барып, министр Алымкадыр Бейшеналиев таанышып келди. Борбор болгон иш сапарынын алкагында министр кош бойлуу аялдарга жана энелерге шарт түзүүнүн маанилүүлүгүн белгиледи. Ошондой эле республикада энелерге жана жаңы төрөлгөн омарткайларга сапаттуу жардам көрсөтүү үчүн перинаталдык борборлордо балдар ооруканаларын, төрөт үйлөрүн куруу, аларда медициналык кызмат көрсөтүүнүн сапатын жогорулатуу маанилүү экенин белгиледи. Перинаталдык борбордун жетекчилиги капиталдык ремонтко 10 миллион сом сарпталганын билдирди. Ошондой эле ара төрөлгөн балдардын ден соолугун турукташтырууга жардам берип, кычкылтек менен камсыз кылган аппараты коюлганын да белгилешти. Биздин борбордо 10 бөлүм бар, ачылгандан бери ремонт иштери жүргүзүлбөй келген. Акыркы жылдары бул иштер колго алынып, кабыл алуу бөлүмү, кош бойлуу аялдардын патологиясы, жаңы төрөлгөн балдардын реанимациясы сыяктуу 5 бөлүм капиталдык ремонттон өткөрүлдү. Быйылкы жылдын эсебинен капиталдык оңдоп түзөө иштерине кеткен каражаттардын жалпы суммасы 18 миллион сомду төздү. Анын ичинен 10 миллион 100 миң сомду төрөт бөлүмүнө, фасадты оңдоого 4,5 миллион, тамак аш компасына 2 миллион сом, андан тышкары майда оңдоп түзөө иштерине дагы 1,5 миллион сом сарпталды. Ошол менен бирге 2023 жылдын ноябрь айынан министрдин буйругу менен электрондук төрөт баяндары киргизилди. Лабораториялык анализдердин жыйынтыгы да автоматташтырылган системага киргизилип, эне менен балага медициналык жардамдын сапаттуу болушуна көмөк көрсөтүүдө, деди перинаталдык борбордун башкы дарыгери Жамиля Марипова. Белгилей кетсек, шаардык перинатал борбор Бишкек шаарындагы эң чоң төрөт үйү болуп саналат. Быйылкы жылдын 9 айында перинаталдык борбордо 9000ден ашуун төрөт катталып, алардын ичинен 1400 ара төрөлгөн, 149 эгиз төрөт, 3М жана 14М төрөлгөн. Бишкекте 2024 жылдын 15 январынан тарта коомдук транспортто жол кире акысы көтөрүлөт. Тиешелүү токтомдун долбоору Бишкек шаардык кеңешинин отурумунда каралып, колдоо тапты. Ага ылайык нактылай төлөм менен жол кире 20 сом, тулпар картасы менен 17 сом болот. Ал эми Мегаплей электрондук капчыгы менен жол акысын төлөө мурдагыдай эле 11 сом болот. Маршруткаларда болсо төлөм 20 сомду түзөт. Жаңы тарифтер токтом расмий жарыяланган күндөн кийин 15 күндөн соң күчүнө кирет. Бишкекте 27 декабрда ишкер айымдарга колдоо көрсөтүү максатында жаңы жылдык жарманка ачылды. Бул тууралуу Кыргыз Республикасынын соода өнөр-жай палатасынан билдиришти. Жарманке Дордой Плаза соода борборунда өтүүдө. Анда Кыргызстандын айымдары чыгарган көптөгөн кереметтүү, уникалдуу, сапаттуу атамекендик продукциялар коюлду. Сатуудан түшкөн каражаттын бир бөлүгү Кыргызстандагы Бириккен Улуттар Уюмунун аялдар уюму менен биргеликте жүргүзүлүп жаткан гендердик зомбулукка каршы 16 күн акциясынын алкагында кризистик борборлорго жардам берүүгө жумшалат. Жарманке саат 10:00-дөн 22:00 чейин иштейт. Катардын борбору Доха шаарында 2024 жылы Кыргызстандын мүмкүнчүлүктөрүн көрсөткөн туристтик рот шоу өткөрүлөт. Анда туризм тармагындагы ар тараптуу байланыштарды түзүүгө мыкты мүмкүнчүлүк түзүлөт. Бул тууралуу экономика жана коммерция министрлигине караштуу туризм департаментинин директору Нурмахамед Миңбаев менен Катардын элчиси Али Жабир Мухаммед Аль Куфран Аль Маринин жолугушуусунда айтылды. Туризм департаментинен кабарлашкандай, тараптардын жолугушуусу күн мурун Бишкекте өткөн. Жолугушуунун жүрүшүндө бир катар ири инвестициялык долбоорлорду ишке ашыруу жөнүндө макулдашылды. Ошондой эле эки тараптуу мамилелерди өнүктүрүү максатында өлкөлөр ортосундагы активдүү кызматташууну улантуу чечими кабыл алынды. Катар менен туризм чөйрөсүндө бир нече биргелешкен иш чаралар өткөрүлүүдө. Азыркы учурда Кыргызстан Доха шаарындагы Катар Экспого активдүү катышууда. Кыргызстандын павильону Экспого келүүчүлөр үчүн жергиликтүү өндүрүштөгү продукциялар менен улуттук стилде коюлду, деп айтылат маалыматта. Бул видео социалдык тармактарда тарады. Көргөн кишинин үрөйүн учурат.
Аны бөлүшкөн жаран мектеп окуучусу пиротехникалык затты күйгүзүп, бирок капсынан колунда жарылып кеткенин жазган. Натыйжада баланын сол колундагы 3 манжасы үзүлүп кеткен. Окуучу катуу чочуп калгандыктан кыймылга келбей калган. Ал эми үзүлүп кеткен манжаларын табууга да мүмкүн болгон эмес. Ата-энелер балдарыңарды көзөмөлдөгүлө деп жазган. Да өз алдын чатырбаңыз, тыюу салууңуз, чатырбаңыз, көзөмөлдөңүз деген инструкцияны сиз өзүңүз берсиз керек. Аларды азыр абит. Базарда мындай каражаттар сатыкка чыккан. Соода жайларда баалары 25 сомдон 3,5 миң сомго чейин сатылып жатат. Баарынын тийиштүү уруксат кагаздары, сертификаттары жок, ага карабай сатууда турат. Сатуучулардын айтымында салыштырмалуу жыл сайын пиротехникалык заттарды сатып алгандар азайууда. Маселен, бүгүн бир дагы товар сатылган жок дейт. Азыр вообще, мына өзүңөр деле көрсөңөр болот. Сатып алуу жок. Элдер уже азыр баштагыдай эмес, өзгөргөн. Элдер өзү деле билет, мына жаш балдарга сатып албоошун. Чоң кишилерге келип алса, 1-2 алышы мүмкүн, ата жаш балдар вообще албайт. Биз жаш балдарга өзү деле тыюу салабыз да, азыр 18-ден ылдыйына өзүбүз сатпайбыз. Дарыгерлер бул каражаттардан жабыр тарткандар өзгөчө жаш балдарга кесепеттери оор болот дешет. Ден соолукка олуттуу зыян келтиргенден сырткары өмүр бою изи калышы мүмкүн. Эң биринчиден эле жарылганда адамзаттын кулак көңдөйү, кулактын тарсылдактары жарылып калышы мүмкүн. Бет маңдайына тийсе көзү агып түшүп калышы мүмкүн. Колунда кармап аткан болсо колдору үзүлүп кетиши мүмкүн. Анын кайра калыбына келтирүү максатында деле кайра келтирген чакта деле жараатын ошо күйүп кеткенден кийинки силети өмүр бою калышы мүмкүн. Кийимине ойноп салып койгон шалдар да болот. Көп. Ошолорду сиз эскертпейсизби? Муну сөзсүз айтабыз. Ал эми өзгөчө кырдаалдар министринин өкүлдөрү жыл сайын жардыруучу заттарды саткан жайларга түшүндүрүү иштерин жүргүзүп келишет. Ага ылайык жашы жетелектерге сатууга тыюу салынат. Чоңдорго сатууда деле колдонуу эрежелерин түшүндүрүшү зарыл жана кургак жерде турушу абзел болот. Тенелер дагы балдарын алып бергенден мурун ал пиротехникалык каражаттар кандай колдонулат, кандай жарылат, кайсы жерде колдонуш керек, кайсы жерде колдонбош керек, ошол боюнча нускамасын бир сыйра тааныштырып, анан кийин алууга алыш керек да. Чыккан мөөнөтүн тастыкташ керек. Себеби эски каражаттар, пиротехникалык каражаттар болсо, алар дагы өзүнүн немесин, сапатын жоготуп койгондуктан ар кандай ар түрдүү жарылып калып, адамдардын ден соолугуна, өмүрүнө коркунуч алып келген учурлар дагы болот. Пиротехникалык каражаттар негизинен кыш мезгилинде жаңы жылдык маанай үчүн сатылат. Баасына жараша көптөгөн түрлөрү бар. Ал кооздук бергенден сырткары бир топ улуттук кырсыктардын себепчисине айланышы мүмкүн. Гүлжана Жыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош шаары. Ишен Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинде 18-декабрь эл аралык араб тили күнүнүн алкагында дайын иш-чара өткөрүлдү. Ага билим берүү жана илим министринин орун басары Расул Авазбеков, Сауд Араб Падышачылыгынын Кыргыз Республикасындагы атайын жана ыйгарым укуктуу элчиси Ибрахим бин Ради Аль Ради, университет ректору, мугалимдер жана студенттер катышып, араб тили жана деги эле көп тил билүү жөнүндө докладтар окулду. Салтанаттын жүрүшүндө Сауд Араб Падышачылыгынын Кыргыз Республикасындагы атайын жана ыйгарым укуктуу элчисине билим берүү чөйрөсүнө дайыма ар тараптуу колдоо көрсөткөн, өзгөчө салым кошкон коомдук жана кайрымдуулук иштеринде олуттуу жетишкендиктери жана жигердүү ишмердиги үчүн Кыргыз Республикасынын билим берүү жана илим министрлигинин кызматташтык салым үчүн медали жана Ишенал Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинин ардактуу профессору наамы ыйгарылды. Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинде 1998 жылдан бери араб тили адистик катары окутулуп келет. Аны сапаттуу окутууда мугалимдерге да өзгөчө чоң жоопкерчилик жүктөлгөн. Университет бир эле араб тили эмес, баардык кызматташ өлкөлөрдүн тилин студенттерге окутууда ар дайым өзгөчө көңүл буруп, эл аралык мамиленин маанилүүлүгүнө басым жасалат. Биз сөзсүз бир эле араб тилин эмес, деги эле студенттерге сапаттуу билим берүүдө эл аралык байланыштар сөзсүз биз үчүн маанилүү да. Биз баардык эле элчиликтер менен тыгыз байланышта иштейбиз. Ал эми бүгүнкү Сауд Араб Падышачылыгынын атайын жана ыйгарым элчиси биздин университетке келгени үчүн биз үчүн дагы кубанычтуу, маанилүү. Ал эми Сауд Араб Падышачылыгы менен Кыргыз Республикасынын ортосундагы көп тармактуу кызматташтык жыл сайын өнүгүүдө. Анын ичинде билим берүү жаатында да атайын келишимдин негизинде жыл сайын 130 квота бөлүнүп, кыргыз жарандары бекер окуу мүмкүнчүлүгүнө ээ болуп келишет.
Биринчиден профессор нам үчүн университеттин ректоруна жана билим берүү министрлигине ыраазычылык билдирип кетким келет. Экинчиден Сауд тарап патышачылыгы менен Кыргыз Республикасынын ортосундагы көп тармактуу кызматташтык жыл сайын өнүгүүдө. Мунун ичинде илим-билим тармагы өнүгүү жолунда десем болот. Жыл сайын Сауд тарап патышачылыгынын илим жана билим министрлиги 130 бюджеттик квота кыргыз жарандарына бөлүп келет. Бу катар Элчи Мырзаев аралык кызматташуу, достук, мамилелер жана гранттык кайрымдуулук иштери Кыргыз Республикасында улана тургандыгын билдирди. Кошумчаласак, Сауд тарап патышачылыгы тарабынан мектептерди куруу, мугалимдердин квалификациясын жогорулатуу жаатында да иштер жүргүзүлүп келет. Бакытбек Болсунов, Бакыт Жапаров, Азия ТВ, Бишкек.